Олимпиада жеңүүчүлөрүн даярдаган тил мугалими Турат кантип кесибин алмаштырып, IT компания негиздегенге жетишти? Турат Алымбаев бир кезде олимпиада жеңүүчүлөрүн тарбиялаган мугалим болгон болсо, бүгүнкү күндө IT компания негиздөөчүсү. Ал билим берүү тармагындагы көп жылдык тажрыйбасына карабастан, технология дүйнөсүндө чечкиндүү кадам таштаган. Турат агай карантин маалында күнүгө 13-14 саат убакыт жумшап, IT адистигин өздөштүргөн. Алгач өзү окутуп, кесипкөй адистерден турган команда түптөп, 2021-жылы жеке IT компаниясын негиздеген. Кийин командасы менен буйрутма аркылуу веб жана мобилдик колдонмолорду иштеп чыга башташкан. Азыр компания билим берүү тармагына арналган платформа иштеп чыгуу үстүндө. Турат агайдын негизги максаты — окуучуларына үлгү болуу жана балдарына билимдүү келечек тартуулоо. Ал 1500 күндөн бери англис тилин үзбөй окуп, аракет жана туруктуулук ийгиликтин чыныгы ачкычы экендигин өз мисалында көрсөтүп келет. Жашоосун үзгүлтүксүз изденүү менен курчаган Алыбаев кыргыз жаштарын өз күчтөрүнө ишенүүгө жана дайыма аракет кылууга чакырат. Турат Алыбаев менен толук маекти Лимон медиа порталынан окуй аласыздар.